Кыргызстандын Тажикстандагы мурдагы элчиси Жаныш Рустанбеков 74 жашында көз жумду. Бул турасында Тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Тимдин жамааты маркумдун үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтты. Жаныш Рустанбеков 1949 жылы 25 сентябрда Чүй облусунун Сыгатар районунун Октябрьский айылында туулган. 1977 жылдардан тартып мамлекеттик кызматтарда жүргөн. 1993-94 жылдары Кыргыз СССРнин Жогорку Советинин 12-чи чакырылышынын легендарлуу парламенттин депутаты, 1993 жана 95 жылдары мамлекеттик катчы президенттин администрациясынын жетекчиси, 95-96 жылдары Ош облусунун губернатору, 1996-2000 жылдары Токой Чарба мамлекеттик агенттигинин директору, 2000 жана 2005 жылдары Жогорку Кеңештин эл өкүлдөр жыйынынын депутаты, 2005-2007 жылдары өзгөчө кырдаалдар министри, 2007-2022 жылдары Кыргызстандын Казакстандагы, Түркменистандагы жана Тажикстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болгон. Кыргызстандын ар кайсы аймагында чөгүп кетип каза болгон 4 адамдын сөөгүн кечээ таап суудан алып чыгышты. Анын ичинде бирөө жаш бала. Маалыматка ылайык, Атбаш районунун Атбаш айылында жашаган 21 жаштагы жигит Аксай өрөөнүнө кеткен бойдон дайынсыз болгон. Анын минген аты ача тилкесинен табылган. 10-чу июлда 3 куткаруучу жана 8 милиционер издеп, аларды саат 18:09 чамасында Акмоюн айылындагы Өмкө каналынан таап жыгышкан. Ал эми кечээ 10-чу июлда Таластын Манас районунун Ташбашат айылында Кыдыралы каналына 7 жаштагы бала чөгүп кеткени тууралуу кабар түшкөн. Бул учурда 3 куткаруучу ал жакта түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жаткан. Алар суудан тестердин сөөгүн алып чыгып, атенесин өткөрүп беришкен. Чүй районунун Жаңы Турмуш айылынан агып өтүүчү Чоң Чүй каналына 4-чү июлда агып кеткен 20 жаштагы уландын сөөгү 6 күндөн кийин табылды. Аны 49 куткаруучу издеген. Бишкектен Шабдан Баатыр проспектиси менен Ауезов көчөсүнүн кесилишиндеги каналда аялдын сөөгү жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Ал жерге барган 5 куткаруучу өлүктү суудан чыгарышкан, маркумдун ким экени такталууда. Бишкектеги мектептердин биринде тепкиште туруп асынып калган бий мугалиминин сөөгү табылганын социалдык тармакта жазышууда. Октябрь райондук милициясы ал 5-чи июлдагы окуя экендигин билдирди. Бирок ал бүгүн гана маалым болду. Тартип сакчыларынын алдын ала берген маалыматына таянсак, 37 жаштагы киши өз жанын кыйган. Бирок денесинен кыйноонун издери табылган эмес. Аталган факты боюнча Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталды. Өлүмдүн себебин аныктоо үчүн сот медициналык экспертиза дайындалган. Сокулук районунда жүргүнчү таксистке 14 ирет бычак урганын Чүй облустук милициясынан билдиришти. Эркек киши Бишкектеги Туңгуч кичи районунан таксиге отуруп, айдоочудан Новополовка айылына жеткирип коюуну өтүнгөн. Алар белгиленген жерге жеткен соң кылмышкер айдоочуга бычак менен кол салган. Автоунанын ачкычын алууга аракет кылып, бирок таксист каршылык көрсөтүп, салондон чыга качканга үлгүргөн. Кол салган адам из жашырган. Таксисттин ооруканага жаткырылганы, 14 жерине бычак жегени айтылды. Милициядан кылмышкердин аты жөнүн аныкталганын учурда тартип сакчылары кылмышкердин изине түшкөнү айтылды. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева аялдар балдарын тарбиялап үйдө олтурган мөөнөттүү дагы эмгек тажрыйба катары эсептөөнү сунуштады. Акыйкатчы аялдарга карата үй бүлөлүк зомбулуктун деңгээли жогору бойдон калып жатканын айтып, ага каршы күрөшүү жана ал үчүн алгылыктуу күч аракеттерди жумшоо керектигин белгилеген. Эмгек кодексине өзгөртүү киргизүү талап кылынууда. Жумушун таштоого аргасыз болуп, үйүндө балдарын тарбиялап олтурган аялдардын укугун коргоого мүмкүнчүлүк берилиши керек. Андыктан ошол мөөнөттүү эмгек тажрыйба катары эсептөө зарыл, деди Жаманбаева. Чүй облустук ооруканасына профессор Эрнис Акрамовдун ысымы ыйгарылды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинен билдиришти. Маалыматта Акрамовдун хирургия практика жана дарылоонун новатордук ыкмаларын өнүктүрүүгө кошкон салымы зор экендиги айтылган. Анын тажрыйбасы жана кесипкөйлүгү медицина тармагы үчүн үлгү деп айтылат билдирүүдө. Профессор Акрамов 1989-1992 жылдары СССРден кийинки Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин депутаты болгон. 87 жаштагы Акрамов медицина илимдеринин доктору, азыр Чүй облустук ооруканасынын хирургия бөлүмүн жетектеп келет.